Урматтуу мекендештер, Өзбекстандан келген усталар бар. Эгер үйүңүздү фундаменттен ключке чейин бүтүртөм десеңиз, экрандагы номерге байланышсаңыздар болот. Андан кийин азыркы убакта үйдүн ичиндеги евроремонттун баардык түрүн кылат экен, туугандар. Фундаменттен ключке чейинки ремонттордун баардыгын кылат, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге уста издегендер байланыша бериңиздер, WhatsAppтан дагы, связьдан дагы буюрса. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 12-февраль 2023-жыл, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач торпокторду тартып көрсөтөбүз, туугандар. Андыктан каналга каттала электер сөзсүз каттала кетиңиздер. Ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. 1 секунд убакыт аябай, туугандар. Саан уйларды кызыгып көргөндөр аябай көп. Көргөндөр 30 000ге чейин жетет, бирок лайк 2000, 3000ге жетпей калып атат, туугандар. Лайктан басып турасыз сөзсүз. Биз акырын баштадык. Ургач торпок, а? Ургачы. Ургач торпокко 26 000 сом баа болуп атат экен. Бересиңби? Жакшы, тура келбей калат дейт. Кайсыны багып атат, ака? Канча берди? 15,5. 15,5. Ургач, а? Мына кичинекейге 15,5 берип атат, бербедим дейт. Мыналардан тартып кой. Мен кетпейм болсун. Сага иленбей. Кайсыны багып атасың? Мынаны. Канча бердиң? 23. 23 000 сом ургач торпокко. 23кө бербей атат. Ошону бердик го. Акырын кичинекейлерден кошойлу. Ургачыбы? Ургачы. Канча деп атасыз? 30. 30 000 сом. Сураштыбы? Канча беришти баа? 25,5. 25,5 берип атат дейт. Торпоктор ургачыбы? Канчадан? 20 000ден ургач торпоктор. Мына кичинекейлери. 20 000ден кем бар дейт. Канча болуп атат? Шведпи, швед 30. 30 000 сом ургачы. Канча сурады? 26, 27 берет. 26, 27 сурап атат дейт. Күн суук болуп, торпоктор деле үшүп калып турушат, бир үшүп эле. Баары көрө берели. Торпоктор канчадан, ака? Торпок 27, 20. 27, 20. Ургачыбы эки тең? Эки тең ургачы. Кеми бар. Мына ала канча экен? 25. 25. 22,5 сурады. 22,5 сурады, бербедик дейт. Жакшы. Катар. Алды. Канча болду? 35 кем бар. 35 кеми бар. Ургачыбы? Ургачы. Ургачы. 35 000 кеми бар дейт. Чоң торпок экен. Мында сурай берели. Торпок канча экен? 30 кем бар. 30 кем бар. Ургач торпок. Мунусу канча экен? Бул дагы 30 кем бар. Ургач торпоктор. Катар көрө берели. Мына кашка канча экен, ака? 30 ургачы. Ургач торпок 30 000 сом кеми бар дейт. Ургачы дейт. Ургачы. Канча деп атасыз? 30. Сураштыбы? 26 сурап бербедик. 26 сурап бербедик дейт. Канча болуп торпок? 28. 28. Ургачыбы? О. Канча сурашты? Аркыл сурап атат. 28 аркыл сурады дейт. Чоңураактарынан көрсөтө береличи. Мына кара чоң канча экен, ака? 40 кем бар. 40 кеми бар. Уже 1 жаштан өтпөйүн деп калган окшойт, а? Жок, жаздык алы. Жаздыкка. Жаздык торпок дейт. Жазда эле болот экен да. Жакшы, чоң экен да. Кара сонун экен. Ол жактан дагы кондордон көрө берели. Канча деп атасыз, ака? 40. Ургач торпок 40 000 сом кеми бар дейт. Чоңу. Канча деп атасыз? 5. Сурап атасызбы, ака? Жок. 45 деп тартпа, бу не? Уят. Элдер о дыйкандар уу деп. Жок, 5 деп Мындайды атат. 30 экен деп. Канча болуп атат, ака? 40 000. 40 000. Ургачы, эркекпи? Ургачы. Ургачы. Ургач торпок экен, туугандар. Канча сурады буга? 35 сурады. 35 сурап атат. Жакшы, сурап дейсиң. Акырын чоң кунажындарга өтөлү. Кунажындар кандай болуп атат? Чекеден Саткан көрөбүз. жер турат го, ошонун жанындамын. Кунажындардан көрөлү. Кунажындар бооз, кысыр бекен? Кысыр. Канча мына карасын? 35? 45? 60. 60. Катуу эле айтпа, болбой болот. 60 000 сом дейт. Бооздарбы, кысырларбы, баба? Каралар. Кысыр. Канчадан? 60 миңден дейт. Мына экөө каралар. Кысыр экен. 60 миңден кем бар дейт кунажындар. Аркасынан да көрсөтүп коеюн. Мына экөө. Боозбу, кысырбы, ака? Канча деп? 55 деп атам. 55 миң сом бооз кунажын. Канча сурашты? 48ге бербедим. 48ге бербедим дейт. Мына бооз. Жакшы. Кысыр. Кысыр. 55 миң бердим дедиңизби? 55 миң, а? 55 миң сом берип атат экен. Сиз канча дедиңиз, ака? 75. 75 миң сом бердим дейт. Жакшы. Тополуу экен да. Байтуу, байтуу дейт. Ана сиз. Азыр мына жакта багылгандардан көрөлүчү. Багылган чоң уйлардан дагы тартып кой дегендерге. Чекеде мына жактан. Ошол жерде турат. Азыраак жок. Мына канча деп атасыз? 170 миң. 170 миң. Породасы бакчыш экен, э? Симменталбы же? Багылганбы, ака? Жок, алгысында жок. Чоң экен. 170 миң сом деп атат экен. Багылган уй бар экен. О. Канча деп атасыз муну? 80. 80 миң сом. Орто уй 80 миң сом багылган. Дагы. Мына багып атасыздарбы? Жок. Башкабы? Канча деп атасыз, ака? Бир каршыны 130. 130. Кеми бар. Кеми бар. Багылган окшойт да, дадыл, да? Канча турду, ака? 5. Абам айткандай, эмне бир канча бар дейт. 105ке берип. 105ке? 105ке сурап бербедик дейт. Жакшы. Байтуу. Саан уйларга жайлы, ассалому алейкум. Мына саан уйду, туугандар, 90 миң сом деп атат экен. Торпок ургач, эркекпи, ака? Ургач. Ургач торпок. Канчанчы торпогу? Экинчиси. Экинчиси дейт, туугандар. 90 миң сом берген экен. 90 миң сом дептир ээси. Алармандар 81 200 сом берди. Бербеди, азыр соода болуп кетишти олар. Мына саан уй канча экен, ака? 75 миң. 75 миң. Торпок ургач, эркек? Ургачы. Биринчи торпок окшойт, а? Мына. Канча сурадыңыз? Сурады базар. Эми келдик азыр. Эми эле келди. Эми эле келди дейт. Экинчиси, ака? 85. 85 дедиңиз, а? 85 миң сом. Торпок ургач, эркек? Ургачы. Канча торпогу булар? Үчүнчүсү. Үчүнчү торпогу дейт мына уйдун. Таштаңыздар, өзүңүзгө сак болуңуз. Мындай. Кой Сан базарда уйбу? кой кырткандарга штраф төлөнөт. Экөө тең сан уйдан, канчадан? 60тан экөө тең. 60 миңден дейт мындай кунажындар. Кунажын экен да. Базардын тушуна кызыл үстү Биринчи торпоктор окшойт. Торпокторун мындай көрсөтүп коеюн. Эки торпоктор менен 60тан дейт. Кунажындар мындай арык арык. Бакпалак керек экен да. Торпок базардын тушунда кызыл үстү жаап. 88 жарым. 88 жарым дейт. Бересini бер. Торпок эркек экен, а? Байтуу, берде койсу. Эми сен өзүң эле ойлой. Берип атат. Бербей атат. 88 жарым болду дейт го. Көрөлү. Ака, канча деп сан уйду? 75. 75. Торпок ургач, эркек? Ургачы? Канча торпок, ака? Төртүнчү. Төртүнчү торпогу дейт мына. Сүтүчү, ака? 10 литр сүтү бар дейт. Желине дагы экен бирок. Ака, канча деп атасыз муну? 120. 120 миң сом. Желине дагы экен. Жаңашма кулар. Жаңачма кунажын ба? Жаңачма дейт кунажын. Желиндери дагы жакшы экен. Торпогу эмне жерде турат дейт мына. Мына торпогу экен. Үстүнө палас жабылган. Ушуну. Саан уй канча болду, адака? 115. Торпок ургач, эркек? Ургач. Канчанчы торпогу бул? Канчанчы торпогу? Экинчи торпок. Экинчи торпогу. Сүтү ака? Жерин көрсөтүп коелу. Мен тосуп алыптыр. Сүтү орто экен. Канча деп атасың, ака? 120. 120. Торпогу да экен. Эркек, Торпок ургач? Эркек. Эркек экен. Канчанчы торпогу? 10 литр аш сүтү бар. Канчанчы торпогу бул, ака? Үчүнчү. Үчүнчүсү. Үчүнчү торпогу. Желини өтө сонун экен бирок. 10 литр аш сүтү бар дейт. Буюрса. Сары кечип керек. Ака, саан уйду канча деп атасыз? 130 миң. 130 миң. Торпок, ургач, эркек? Эркек. Эркек торпогу менен. Канчанчы торпогу, ака? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. 130 миң. Сүтү, ака? Сүтү 12 литр. 12 литр сүтү бар дейт. Сары кеч 6 литр. Сары кеч 6 литр жана 12 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Канча сурады базар? Базар 110го бербейт. 110го берип атасыз. Жакшы. Соодаңыз берсин. Желининен көрсөң. Желин аркасынан да көрсөтүп коеюн, азыр капталдан чыгып. Аркасы селек болуп асылып турат го мына. Көрдүңүздөр да. Уй жакшы экен. Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Она дагы эркек. Мынау саан уйдагы акамен экен. Мундагы торпогу эркек дейт туугандар. Бул канча торпок, ака? Буян үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Сүтүчү бунун? Сүтү мунуку дагы 12 литр. 10 литрдей бар. 10 литр бар дейт. Чоң экен бирок. Жакшы. Торпок ошол жактабы? Торпогу она жакта. Чекеде дең, а? Байлык. Эркек торпогу менен. Жакшы. 130 миңден кем болот дейт. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталыңыздар, катталайтыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.